Салам алейкум, урматтуу Элдик каналынын көрүүчүлөрү! Өзүңүздөр билгендей, азыр YouTube биздин кыргыз пространствобузда ушундай килемдерди аябай популярный болуп жатат жана биздин комментарийлерге дагы көпчүлүгүңүздөр жаздыңыздар: «Килем тарт, килем тарт», – деп. Мына биз сиздердин суранычыңыздар менен, урматтуу көрүүчүлөр, Кара Суу базарына келдик. Буюрса, ушул жердеги килемдердин бааларыны, размерлерини, кайсыл жактан келген, турецкий, узбекистанский, ошонун баардыгын сиздерге төкпөй чачпай айтып беребиз. Бул жер болсо Кара Суу базарында. Кайсыл место эле, Мухаммед байке? Кирген экинчи место. Килем катарга киресиздер дагы, экинчи место киргенде эле оңой эле таап алат экенсиздер. Номерлерине чыгарып коебуз. Анан бул жерде болсо Мухаммед байке бизге төкпөй чачпай сонун кылып айтып берет. Ушулар турецкий килемдер мыналар. Ушул размер 3гэ 4, ушул размер 3гэ 3,5 экен, 3гэ 4 размери бар ушуларда. Ушулар септик килемдер, ушулар азырынча, ушулар жакшы эле кетип атат мына килемдер сепке. 3гэ 4. Азыр 3гэ 3,5, 3гэ 4ү бар. 3гэ 3,5 баасы, акчасы 12 000 сом ушул качестволор. Так, мынабы 12 000 сом? 12 000 сомдон. Эми качествосуна карап кетет. Мыналар деле. Бул дагы турецкий? Ооба. Бул дагы үч, бул чоң экен. Бул азыр размери 3гэ 5, ушунун 3гэ 4ү бар. 3гэ 4ү баасы 14 000 сом болот ушул. 3гэ 5и булчу? 3гэ 5и 17 000 сом болот, 3гэ 5тери. Бул эмне деген материал вообще? Сонун го, аккуратный. Булар хайтек деп коет. Туркиянын килемдери жукараак болот, жыбы таза. Мыналарды хайтек килем деп коет ушундай. Нарактан карасаңар, темныйраак көрүнөт, бияктан яркийраак, ушундай табыланып турат. Ушундай турецкий килемдер, Туркиянын өзүнүкү ушулар. Мыналар Өзбекстан качестволор. Мыналар Өзбекстан, Туркия совместный мына качестволор. Турция совместный экен. Бул 3 4 окшойт. Бул размери азыр кичинерээк размер, 3гэ 3,5, 3гэ 4, 3гэ 5, баардык размери бар. 2 метрден баштап, 2,3төн баштап 7 метрге чейин размери бар. Так, ар бир размеринин баасын. Размерлери бар. Мына ушул размерди баасы, акчасы 9500 сом болот эми. 3гэ 3,5? 3гэ 3,5 ошо 9500, 9000 ушундай болот. 3гэ 4төрү баасы 12 000 сом болот. Размери чоңойсо, кымбатыраак болот. Чоң размери кичинерээк болсо, 7 метрлиги баасы 20 000 сом болот. 7 метрлиги 3,5, жетиси 3,5ге, 6 метрлиги 18 000 сом болот. 3,5ге алтысы, 3,5ге беши 15 000. Урматтуу көрүүчүлөр, буга чейинки айтып берген байкебиз срочный иштери чыгып, азыр кеткенге туура келди дагы, доставка боюнчачы. Анан бизге мына азыр калган видеобуздун уландысын Жалал байке түшүндүрүп берет. Жалал байке, сонун кылып түшүндүрүп бересиз, буюрса, мен ишенем сизге. Уланта берели. Мына азыр турецкий килемдерди көргөзүп аттык элек. Турецкийлердин мен деген элдер аябай тытып аткан килемдерден көргөзө бериңиз. Болду. Могу турецкий 3гэ 3,5 деген размер. Сепке ушулардын берип атат. Азыркы заманбап стилде ушулар кетип атат. 3гэ 3,5ы, акчасы 18 000 сом. 18 000, таза турецкий. Башка размерлери бар? Башка размери, башка расцветкалары бар. Кайсы размерлери бар, ошолордун бааларын дагы айта кеттиңиз. Бул 3гэ 3,5 экен. Ушунун эле Өзбекстан, Түркия совместный качествосу бар. Акчасы азыр мына көрсөтөм. Мына 3гэ 4ү, акчасы бунуку 15 000 сом. Түркия, Өзбекстан совместный. Бунун айырмасы мына материалында. Түркияныкы жука болот, бирок качествосу жакшы болот. Өзбекстандыкы калын болот, синтетика аралашкан болот. Булардын акчасы 15 000, булардыкы 18 000. Нары жактан карасаңыз темный көрүнөт, мен жактан карасаңыз яркий көрүнөт. Мындан да жакшыраагы бар. Мындан да мындай качествосы чыккан стилине. Турецкий же өзбекстанский? Турецкий. Турецкий. Бул 3гэ 4 деген размер. Мунун акчасы 20 000 сом. Таза хамелеон. Вообще шикарный экен, э? Таза хамелеон. Деген немеси, материал? Хамелеон деген. Хамелеон, э? Ооба. Таза турецкий. Мен жактан яркий, сиз жактан темный көрүнөт. Мындай кылып көргөзүп көрөйлү. Мындан да кичине жакшыраагы бар. Мындай. Мен дегендери, а? Ушунун голубой цвети бар. Сепке. Ничего себе! Быйылкы заманбап жаштардын стилинде. Вообще красота го бул, э. Акчасы 24 000 сом булардын, турецкий, таза. Бул размерин айта кеттиңиз, размери 3гө 3,5, а, 3гө 5 экен. 3гө 5 бул. Анан дагы бир вариант бар. Ушуну эле, токтой, кое туруңуз, Жалал байке, ушунун эле 3гө 5и канча, үчкө берки дагы төрттөрү канча размерлеринен? 3гө 4ү 16 000 сом, 3гө 5и 20 000 сом. Дагы кайсы размерлери бар? 3гө 6сы бар, 30 000 сом. 3гө 7си бар, 35 000 сом. Хорошо, кийинкисин көргөзө берели. Кийинкиси 2,5гө 3. Мунун акчасы 14 000 сом, турецкий, таза. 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 Турецкий. Турецкий. Качестволору да. Сиз жактан яркий, темный көрүнөт, мен жактан яркий көрүнөт. Акчасы Бул дагы хамелеон экен да. Хамелеон. Таза иранский. Бул 3гө 5и, акчасы 60 000 сом. Вообще сонун экен, э. 60 000. 60 000 сом. 3гө 5и болду. Мен 3гө мына 6сы 1200 доллар. Доллар менен, э. Көрүүчүлөргө билбейм, мындай ощущенияны азыр кантип жеткиземчи сиздергечи. Өтө сонун килем экен, мына калыңдыгын караңыздар, э. 3гө Канча дедиңиз? Мына Мунун акчасы 60 000 сом. 3гө 5и. А 3гө 4ү мыналар. 3гө 4ү канча? 40 000. 20 000 айырма экен да. 20 000 айырма 3гө 4. Жакшы, вообще шикарно. Эми мындай орточо баада көп эл көп алган товарларды Эл көп көргөзүңүз. алган, мындай үйгө. Өтө кымбат эмес, арзаныраактарынанчы. Мыналар бар, Өзбекстан совместный Түркия менен. Булардын акчасы, булар 3гө 5и, акчасы 16 000 сом. 3гө 6 дедиңизби? 6. 3гө 4төрү канча? 3гө 4төрү 12 000 сом. Арзан эле экен, э, 12 000 сом. Анан Кичине Жалал байке, жөндүүрөөк. Жалал байке, бир сурап кое берейин. Сурабайын дедим эле, жана КАМАЗдардагы реклама кылынып аткан килемдер менен баалар бирдей элеби сиздердики да? Экөө бирдей эле, ооба эми. Хорошо. Эми ушул турецкийлерден 10-15, мындай орточо баада эл көп алган 20 000би? Обычно кандай ходовой эмелерди көргөзүңүз? Ходовой кетип аткан, азыркы күндө кетип аткан товарларыбыз 3гө 4, 3гө 4,5. Мунун акчасы 18 000 сом мунуку да. Таза турецкий. Материал кандай айтылат? Материал хамелеон, бул да турецкий, таза. Бул дагы сонун экен. Бул өзү килемди кантип мындай Мына сапаттуулугун аныктайт өзү? Сапаттуусу мына айырмасы мына да, мына карасаңыз, мына турецкий Өзү жука болот. негизи алганда кантип несине карап алыш керек дейм да килемдинчи. Мына байкаштырсаңыз, бул мына кытыр билинет. Мына да сылык. Так, мындай кылып көрөйүнчү. Ошондон байкаштырсаңыз болот. Бул мындай приятный, жумшак, сонун жаткын келет экен. Өзбекстандыкы бир аз жесткийраак келет экен, а? Ол айырмасы ошо. Анын чекесинен да кожалары бар. А мунукунда да бар кожасы. Мынандай, э? Ооба. Кичине жөндүүрөөктары бар, эми акчасы 5000 сом, 6000 сомдук да бар, размер 2гө 3төр. Бунун баасын айттык, э, 20 000 дедикпи? Ооба, 20 000 сом булар. Бул 3гө 4 экен, а? 3гө 4. 3гө 4,5 экен. 4,5, ооба. 3гө 5 канча сом? 3гө 5и 25 000 сом болот. 3гө 4,5дан кичинеси барбы? 3гө 4,5дан кичинеси үчү бар. Акчасы 14 000 сом булар. Жакшы. Баалары вообще сонун экен. Анан Эми бул жактагыларчы? Бул жактагылар Түркия, Өзбекстан совместный, акчасы 16 000 сом. Бул деле ошо ценада 16 000 сом. 18 000 сом совместный бул дагы. 3гө 4, 3гө 3гө 4, 5, ооба, ушундай. 3гө 5, ооба. 4-5 миң разница болот окшойт, Мыналар э? 20 000 сомдон совместный Түркия. Өзбекстан менен. 3гө 4ү. Бул дагы ошо размер 3гө 4, 16 000 сом бул дагы. А мына Түркиянын оригиналы, булардын акчасы 30 000 сом. 3гө 4 ал дагы, э? 3гө 4. Заманбап мындай жаштардын стилинде иранскийлер бар. Булардын акчасы 40 000 сомдон. 3гө 4 деген размер. Жалал байке, анан өзү иранский килемдер дагы жакшы бааланат окшойт, э? Иранский, ооба, өзүнүн местный качествосун жоготпойт. Мисалы, Өзбекстан, Түркия алат, мындай калат. Мисалы, бир жылда, 2 жылда модасун жоготот. А булар гүлү менен, өзүнүн качествосу менен турат бир 10 жыл, 15 жыл. Иранский действительно жакшы экен. Жана бирөөнү жаткызганыбызда мен ушул жерде деле иранский 40 000. Булар Түркияныкы, оригиналы 30 000ден. Булар 3гө 4 деген размер. Эми биякта дагы Өзбекстандын тазасы бар, Түркия совместный. Булар 35 000 сомдон, 3,5ге 5. Бул Түркиянын өзүнүкү, бул дагы оригиналы. Булардын акчасы 40 000 сомдон. 3гө 4пү бул дагы? 3,5ге 5 булар. 3,5ге 5. Ирандыкылар 3,5ге 5и 1200 доллар, 1000 доллардан турат, 117 000. Сиздерде чындыгында сапаттуу килемдер экен да, баалары дагы ошого жараша, э? Бул деле ошо ценада, ирандыкы. Төрт, ошо беш турган килем катары ошо 1000 доллардан турат. Байкаштырсаңыз, ылдыйын дагы 60 000 сомдук 3гө 4ү. Мыналар Өзбекстан, Түркия совместный, акчасы 22 000 сом. Мына Түркиянын оригиналы, бул дагы 28 000 сом акчасы. Эми жөндүүрөөк. А жанагы буга чейин биз турецкий деп 15 000 сомдук көргөздүк, ал дагы эле ушундай эле оригинальный, оригинал, ооба, качестводо турабы? Анан мындай жакшыраагы чыгып калган, быйылкы заманбап жаштардын стилинде, мрамор таштарда эмеси бар го, ошондой стилде чыккан дизайн. Мунун акчасы 3,5ге 6сы 35 000 сом болот. А 3,5ге 4ү 25 000 сом, 3гө 4ү 15 000 сом. Ошондой байкаштырсаңыз болот. А мыналар Өзбекстандыкы, акчасы 18 000 сом. Түрдүү размерде бар экен да сиздерде, каалаган комнатаң кандай болсо. Клиент келип, мындай размерде тапсам болот келсе болот, метраж деле бар. Метраждап да туура эле бересиздер? Ушул килемдин өзүнүн метраждары бар: размер 80, 51, 2, 2,5, баары бар. Жок, кое туруң, азыр сиздерде, мисалы, мына витринада турат килемдерчи, бирок мага керектүү размерде бул жерде жок болгон болсо, сиздер тууралап, тиктирип, четтерин сонун кылып бересиздер э? Өзүбүз даярдап беребиз, ого өзүбүз жооп беребиз. Вообще сонун. Эмеси, баасынан айырма болбойт туурабы? Метраж 1 метрликтер 2000 сомдон. Эми сапатына жараша. Сапатына жараша, хай-тек варианттагы. А мыналар Өзбекстан, Түркия совместный, булардын акчасы 28 000 сом. Мына Түркияныкы дагы ошо 20 000 сомдон, 3гө 5и бул. Мыналар 3,5ге 5 болду. Булар Түркиянын тазасы, булар дагы 35 000 сом. Мыналар Иран, Ирандын тазалары ошо. Бул эле чоң окшойт размери. 3гө 6сы, акчасы булардыкы ошо 40-45 саткан товарлар, баягы ошо качествосунан. Мына Өзбекстан, Түркия совместный, акчасы 20 000 сом. Мына Түркиянын оригиналы, бул 35 000 сомдон. Урматтуу көрүүчүлөр, биз колдон келишинче аракет кылдык сиздерге жакшы ушундай бир маалыматты бергенге. Бул сатуучулардын номерине чыгарып коебуз. Эгерде сиздерге баалары ылайыктуу болгон болсо, чалып, өзүңүздөр байланышып эме кылсаңыздар болот. Анан бир суроо калып кетиптир: доставка деген нерсе барбы сиздерде? Доставка бар. Мисалы, региондордон заказ кылган болсо, таксиге салып жиберет. Үйүнүн размерин айтса, биз өлчөп, ошол размер дал келе турган размерлерди түшүрүп, өлчөп келип салып келебиз. Эгер түшпөй калса, алып келсе, алмаштырып беребиз, акчасын дагы сүйлөшөбүз. Региондордон отуруп заказ кылса болот э, демек. Доставка заман кандай болсо өзгөргөндө, худду ошондой. Трендте экенсиздер да сиздер, э? Жакшы, саламатта калыңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Комментарий жазыңыздар, каналыбызга катталыңыздар, биз менен бирге болуңуздар. Биз сиздерге ушундай жакшы маалыматтарды дагы дагы уланта бермекчибиз.